Кара Суу базарында даяр бизнес сатууга коюлду, туугандар. Бул дагы эки кабаттуу контейнер, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Эми бул контейнер кайсыл жерде жайгашкан десеңиздер, Кара Суу базарынын эле так эле ортосунда, занавеска рядда жасалган. Мынакей, туугандар, төртүнчү ряд, сатылып аткан контейнер 122-катарда, туугандар. Анан бул жакта байланыш номерлери өйдөдө көрүп атасыздар. Мына ушул номерлерге чалып, кийин толук маалыматтарды алсаңыздар дагы болот экен. Азыркы убакта бул жер арендага берилип атат экен. Эгерде сиздер сатып алган болсоңуздар, ушул жерге товарлардын баардыгын тең алып чыгып кетет, туугандар. Эгерде келишип калган болсоңуздар, сиздер дагы сатып алгандан кийин арендага берип койсоңуздар болот. Эми бул контейнердин узун туурасына келе турган болсок, туугандар, узуну 8,40 экен, туурасы 2,40 экен, эки этажкалык, көрүп атасыздар. Эми жүрүңүздөр, эми сырт жака чыгалы. Бул ряддарды мен силерге азыр жакшылап көрсөтүп коеюн. Бул катар занавеска ряд дедик, кошуналарыңыздар дагы жакшы экен бул жерде. Анан номерлерди айтып өттүк. Эми ремонтко да бир катар баа берип коелу, туугандар. Караңыздар, ламинаттары төшөлгөн, моундай пластик эшиктер да коюп коюптур. Кыскасы, жайкысын салкын, кышкысын жылуу болот экен. Эшиктерди жаап алып туруп, беймарал ишти кыла берет экенсиздер. Так, бул жер азыр эмне болуп иштеп атат десеңиздер, занавеска экен. Мынакей, катар эле занавеска тизип коюптур. Ремонтторду мынакей көрүп атасыздар, апакай дибиспеден сонун обшивка алып жаап коюптур. Баасы 28 000 доллар, бир аз кеми бар экен, анан сүйлөшүү жолу бар экен, туугандар. Өйдө номерлерди көрдүңүздөр, ушул номерлерге чалып, толук маалыматтарды ала бересиздер. Эгерде видео пайдалуу болгон болсо, жүрөкчөнү кызартыңыз. Кара Суудан бизнес баштайм деп аткан досторуңуздар менен ушул видеону бөлүшүп коюңуздар.